Kreditte emnege жумшадыңыз эле? Kreditte 15 000 алгам, аны бир чоңуй алдым, 5 000'ine 2 кой алдык. Kreditten эмне пайда көрдүңүз? Эми азыр ошол малдардын баары жайлоодо, жайлоодон түшсө, ошону семиз түшсө сатып анан пайдасын көрөм дейм. Эмне пландарыңыз бар кийинкиге? Эми азыр студент кызым бар, быйыл бүтөт, ошол бүтсө дагы түшкөн эмелерине ошо дипломго жумшасам деген оюм бар.